Жакында эле социалдык түйүндүн колдонуучуларынын бири номер 2 төрөт үйүндөгү дарыгерлерден чуулгандуу ишин жазып чыкты. Анда бир айым операция жолу менен төрөп, кесилген жери 6 айга чейин бүткөн эмес. Анысы аз келгенсип дарыгерге акчасын да төлөгөн экен. Кийин айласыздан бейтап жеке менчик ооруканага кайрылганда алар операция учурунда мүчүлүштүктөр кеткенин айткан. Мындан улам бизден чыгармачыл топ номер 2 клиникалык төрөт үйүнө барып, операция жолу менен төрөгөндөрдүн абалы менен таанышып көрүүнү туура көрдүк. Айжамал Нурадил кызы кечээ саат кечки 7:30 чамасында операция жолу менен төрөгөн. Буга ичиндеги баласынын туура эмес жатып калгандыгы себеп болгонун айтат. Баланын жытына маңыркап турган бул эне операцияга кирер алдында кокус кесирова учурунда бир нерсе болуп кетсе, дарыгерге эч кандай дооматыбыз жок деген кагазга кол коюп беришкен. Учурда абалы туруктуу. Бияка келгеним себеби балам буту менен келаткан. Мен 20-дизелден бери эле билчим. Көп-көп упражнениялар кылдым. Айданып калат деген максат менен аягында шаарга барып эле бияка келип төрөргөн чогуу жолдошум экөө чечип операция буюрса жакшы өттү, азыр акыбалым жакшы, кызым экөөбүздүкү тең жакшы буюрса. Дал ушул энелердин операция жолу менен төрөр алдында эки тараптуу келишимге кол коюлат. Айрым шаар тургундары бул келишимде дарыгерден эч кандай жоопкерчилигинин жоктугу жазылганын айтышканы бар. Бирок мындай маалыматты дарыгерлер четке кагып, кандай болгон күндө да ага атене жана төрөткө кирген дарыгер жоопкерчиликте экенин айтат. Мындан улам келишимге 3 тараптуу кол коюлат. Жоопкерчилик албаган бир дагы учур болбойт. Ар бир ошол операцияга кирип, операция кылып, операциядан кийинки мезгилде карап чыгарган ар бир дарыгер ошол бейтапка жоопкерчиликтүү. Керек болсо биз жоопкерчиликти ушул төрөт үйүнөн чыккандан кийин 40 күнгө чейин биз жоопкерчиликтүүбүз. Биз ошону чыгып баратканда ар бир бул төрөт үйүнөн чыгып кетип аткан оорулуларга түшүндүрүп айтабыз. Жоопкерчиликсиз нерсе болбойт. Кагаз бетине кол коюлган менен операциядан соң дарыгерге акча берүү маселеси да бар. Бирок мыйзамдуу түрдө негизинен төрөтканаларда анын бардыгы бекер болушу шарт. Ар бир төрөт үйүндө биздин мамлекеттик төрөт үйлөрүндө Бишкекте төрөө дагы кесир жарыгы менен төрөтүү дагы акысыз эсептелет. Эч кандай сумма жок. Бүгүнкү күндө номер 2 клиникалык төрөт үйүндө жыл башынан бери операция жолу менен төрөгөндөрдүн саны 18% өскөн. Буга болочок энелердин ден соолугунун же наристенин саламаттыгынын начардыгы себеп болууда. Ал эми ушул жылдын 1-январынан тарта 3870 эне көз жарган. Жазгүл Майдинова, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.